Анан Тепкеден келип, 2010-жылы Бишкекке келдик дагы, 2015 аралыгында искусство институтунан илим алып, анан окууну бүткөндөн кийин, анан баардык эле музыканттар эмне кылабыз да, анан жүрөбүз да, жүрөбүз. Анан ошентип ойлор келет экен: кой, мен өзгөчө чертейин, жаңылык киргизели деп. Вот, анан ошентип алган илимибизди акырындык менен, кичинеден кичинеден колдонуп, акырындык менен ошо кыргыз элине жана чет элден келген элдерге дагы ушул кыргыздын аспабы ушундай болот деп, аларга ошо дүйнөлүк чыгармаларды чертсек, кызыктуу болот экен дагы, өзүбүзгө да кызыктуу болуп атат. Анан ошентип, ошондон улам буга талап болуп атат да. Талап болсо, анан кийин продукту чыгарат экенбиз да. Кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө ушинтип акырындык менен кыймылдап келатабыз.